Быйыл кырдаалга жараша Кадыр түн кечеси жамаат менен мечиттерде тосулган жок. Бирок ал жараандардын Кадыр түн тосулусуна тоскоол болгон жок. Анткени 7-канал көрүүчүлөр үчүн эфир аркылуу ыйык күндү өткөрүүгө муфтият менен биргеликте мүмкүнчүлүк түздү. Көпчүлүк адамдар сурашат: "Бүгүн кайсыл дууаны айтсак жакшыраак болот эле?" Түз эфирден мунантып сиздер менен биздер İnna ummatun ummiyatun la naktubu ve la nahsabu. Oşanda vahşi bayağı Hamza radıyallahu anhu'nu ateynini kadırlaylı, barktaylı, alarga kısmat kılaylı. Kadır tünde Kur'an'da tüşürdüm dedi. Sadakallahul azim. Көрүүчүлөрдүн шарттарын ар тараптан эске алып, масштабдуу кече уюштурууга басым жасалды. Бул күнү көрүүчүлөрдүн саны артып, алкоого алгандардын саны арбын болду. Жарандарыбыздын иманынын бекемделишине кызмат кылган 7-каналдын эмгек жамаатына, алардын башында турган Алтын Бек ажыга, жетекчиге, жардамчыларына, колунда кызмат кылып аткандарга, Залкар мырзага жана башкаларга бүт баарына Аллахым, баарынын иштерине ийгилик бер. Ден соолуктарын чың кылгын. Аллахым, бардык жерде сен ыраазы болгон иштерди жасап, сен ыраазы боло турган сөздөрдү сүйлөгөнгө буларга өзүң көмөктөшкүн. Бул 7-каналдын ишине ийгилик бергин. Ар дайым өзүң ыраазы боло турган сабактарды чыгарганга өзүң илхам берген. Көрсөтүү 7-каналдын социалдык тармактарынан түз тарап чет өлкөдө жүргөн көрүүчүлөр да күзөтүп турду. Активдүү колдонуучулар тарабынан тынымсыз билдирүүлөр келип турду. Өтө сонун сабак болду. Машаллах, устазын өмүрүнө, илимине, ырыскысына берекесин берсин Аллахым. 36 жашка келип намаз окусам да кадыр түндү мынчалык дуа кылуу менен өткөзбөпмүн. Аллахым сиздердин мээримин, кечиримин, рахматын аябасын. Устаздарга Алла ыраазы болсун. 7-каналга чоң-чоң рахмат. Жараткан Алла Таалам баарыбыздын тилегибизди орундатсын. Москвада тиленип отурабыз. Аман болоду. Тынчылыкта дагы ушундай кадыр түн орозолорду тосолу. Кадыр түн кечеси быйыл Кыргызстанда 7-8 саатка гана созулду. Бирок ошол убакытты туура жана пайдалуу өткөрүү маанилүү. Бул багытта эрежесин, шарттарын көрүүчүлөргө жеткирген аалымдар бул ыкма жакшы жышаан экенин белгилейт. Күткөн эмеспиз дейт. Күткөн эмеспиз. Чынын айтканда 7-каналда же болсо башка каналдарда мындай күткөн эмеспиз. Куран окулганы, байма-бай сабак өтүлгөнү, учурунда дуа кылынганы, сухурдун пазилети, сухурдан кийин дагы сабак айтып, биз үчүн эгерде мүмкүнчүлүк болсо ошо күн чыкканга чейин деп күткөнбүз. Бирок бул сапар болбосо дагы кийинки сапар ошо күн чыкканга чейин дедик. Анткени биз күн чыкканды бир көрөлү дедик эле. Силердин сабагыңар эрте бүтүп калса деле баарыбыр күттүк деп атпайбы? Кудайга шүгүр. Ал эми Россиядан, Америкадан, Кореядан дагы кайсыл өлкөлөрдөн чалышты. Биз ушу сиз менен, сиздер менен ушул устаздардын сабагын көрүү менен саатта айырма болсо деле баарыбир оозубузду жаап алып ушу силердин сухуруңар бүткүчөктү, биз да силердин ушу сабагыңарды көрүп отурдук деп аябай. Ыйлап жазышкандар болду, чалышкандар болду, өтө сонун болду. Бир нече күн мурун 7-канал муфтият менен биргеликте келгиле Куран окуп жарышабыз деген сынак жарыялаган. Анда белек катары Куран китептер берилери айтылган. Таңкы саат 3:25 баштап сынактын жыйынтыгы чыгарылды. Катышуучулардын саны күтүлгөндөн да көп билдирүүлөр келип түштү. 16 жеңүүчү аныкталды. Машаалла. Болду. 87-54 абоненти менен аяктаган ушул көрүүчүбүзгө ушул өзүм которгон Куранды берем буюрса. 70,000'den aşırıp İhlas Suresini okuptur. Mumunda insanlar var. Jetinin biri kızır dep Kaban aylanganday, jeti jol aylanganday uşul 7-kanaldın kadır barkın biyik zob olosun egiz kılgın bir rahmetike ya arhamarrahim. Allahu akbar. Eske sala getsek oruz ayı baştalgandan tarta ile 7-kanalda Ramazan sabahları berüüsü start algan. Анда көрүүчүлөр дин алымдарынын сабактарын алып, аны менен бирге түз эфирде суроолорго жооп алып жатышты. Роза Акматчан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.